31555, Талас областы, Манас району, Көктөбө айылы. Ассалам алейкум, урматтуу жамаат! Азыр биз Манас районунун Көктөбө айылында жүрөбүз. Бул сиздер көрүп турган гибрид Лимагрин 31555 силостук дандык гибрид болуп эсептелинет. Өзүңөр боюн көрүп тургандай эле, дыйканыбыз же силоска, же данга чабам деп сепкен. Мынакей бою. Менин боюм өзү 1,87, колумду көтөргөндө үстүндө дагы 50 сантиметрдей бар. Ошо менен эле бирге бул гибриддин өзгөчөлүгү данга дагы кетет. Баардыгыбыз эле билебиз, дан силостук жүгөрүлөрдө кочерышкалары калың, толстый болот, жоон болот да. Бул жакта 555тин өзгөчөлүгү кочерышкасы дагы кичке, көрдүңүздөрбү? Бул деген эмнени билгизет? Бул сиздер көрүп турган початкалардын гектар литре деп коет же болбосо натурасы, өзүнүн тилинде айтканда, орус тилинде айтканда, натурасы абдан жогору. Эки багытта тең жарайт: кааласаңар силос, кааласаңар данга чапсаңыздар болот.